айдоочу күбөлүк боюнча азыр 10 ай окусун биз деп атабыз, туурабы? 10 ай. Жаш биздин жарандар мындай жазып атышат да, 10 ай өтө көп. Башка өлкөлөргө мындай салыштырма кылганда 3 ай Японияда, Америкада андан кыска, Грузиядан кыскараак мөөнөттөр. Биз ушундай кылсак, көбүнчөсү Казакстанга же Өзбекстанга кетип ошол жерде окуп келишет. Биз тескерисинче туризмди, башка өлкөлөрдүн туризмди өнүктүрүп атабыз да. Ушундай эле болуп калат да. Кымбат айдоочу күбөлүк болуп калса, башка өлкөлөргө барып ошол жерде окушат. Көбүнчө жаштар жумушсуз калат. Биз ошого алып баратабыз да. Игерек болсо бир күнү жаштар туруп алып чыгат, алар айтат ушуну. Дастан Талабаевич, бул боюнча атайын унаа кызматынын жетекчиси бар. Ошол как раз бул кишилер компетентный жооп берсе. Урматтуу Дастан Талабаевич, Кыргыз Республикасынын президентинин иш башкармасына караштуу транспорт каражаттары жана айдоочу курамдык каттоо бөлүмүнүн директору Саидов. Дастан Талабаевич, сиздин жогоруда белгилеген сурооңуздарга уруксат берсеңиз жооп берип кетейин. Кыргыз Республикасынын агартуу министрлигинин тарабынан ошо Б жана С категорияларына окутуу боюнча атайын стандарттар, мамлекеттик стандарттар бекитилген. Ошонун алкагында Б категориясы боюнча сиз туура белгилеп кеттиңиз, 10 ай окуу мөөнөтү көрсөтүлгөн. С категориясы боюнча 12 ай мөөнөтү көрсөтүлгөн. Азыркы убакта ведомство аралык жумушчу тобунун кызматкерлери, адистери тарабынан бул жакта азыр окуу пландары каралууда. Ошонун алкагында тиешелүү теория жагынан жана практика жагынан сабактардын сааты жана тизмеси белгиленүүдө. Эми бул туура эмес, мен айттым го, башка өлкөлөргө барып окушат анда. Жаштарга бир топ эле биз силер тоскоолдуктарды кылып атасыңар, жумушсуздук пайда болот.